Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу мекендештер, туугандар! Бишкектен жакшы бир кунан чыгып жатат, маалыматын жеткирейин. Жел менен сызып жарышта жеткирген ылдам алыска, кулпуруп жалы шибердей, кулагы окшош камышка деп, камыш кулак. Ушу кунандын маалыматын айтып берейин ээсинин айтуусу боюнча. Ушу камыш кулак кунандын боюна келсек, туугандар, бою 1,55 жогору экен. Породасы буденский порода экен. Буденский жылкылар, булар спортивный тип келет, негизи беговой линия болуп эсептелет. Булар дагы аябай жакшы жылкылар. Буту колдору таза, ичип жештери аябай жакшы деп жазыптыр. Доставкалар боюнча уюштуруп берилет экен, туугандар. Тайдын, кунандын үйрөтүлгөнүнө бир ай болуп калыптыр. Мына жаңы эле жолун табып, кыйла тарбиясын, жарым тарбиясын бериптир. Баасын 3300 доллар, кеми бар деп жазыптыр байкебиз. Номерлер төмөндөгү, постоянно иштейт, 24 саат. Байланышыңыздар, видеого класс басып коюңуздар.